Баткен жана Сагди облустарынын жетекчилери жолугушту. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы билдирди. 2020 жылдын 11-12 ноябрь күндөрү Баткен облусунан өкмөттүн облустагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Жаркынбек Максутов баштаган жергиликтүү бийлик жана облустук күч түзүмдөрүнүн жетекчилери Тажик Республикасынын Сагди областынын төрагасынын орун басары Бахавидин Бахадыр Зоода жетектеген жетекчилери Кыргыз-Тажик чек арасында жолугушту. Баткен Сагди областарын жетекчилери пандемиядан улам жыл башынан бери Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара маселелерине байланыштуу жолугушууларда тыныгуу болгондуктан топтолгон бир катар маселелерди талкуулоо үчүн жолугуп сүйлөшүүлөрдү жүргүзүштү. Жолугушууда тараптар азыркы учурда чек аралаш аймактарда орун алып жаткан нааразычылыктардын себептери тууралуу сүйлөшүштү. Жетекчилер Кыргызстан менен Тажикстандын чек араларын делимитациялоо жумуштары аяктаганына чейин тактал элек аймактарда курулуш курбоо, зарыл болгон курулуштарды өкмөт аралык комиссиянын кароосуна коюу боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүштү. Ошондой эле тактал элек аймактарда кандайдыр бир иш аракеттерди жасоодон мурда кошуна өлкөнүн тийиштүү органдарына маалымдоо керектиги дагы бир ирет белгиленди. Жетекчилер чек аралаш аймактагы элдин коопсуздугу үчүн чыр-чатактарга жол бербөө, анын себептерин аныктоо менен жаралган көйгөйлөрдү биргеликте чечүү боюнча макулдашылды. Ал эми кыргыз-тажик элдеринин ынтымагын, кошуналык карым-катнашын бекемдөө боюнча пикир алмашышты.